Көк бөрү федерациясы, улуттук курама командага ушундай жакшы база салып атабыз. Бул жерде 24 атка ылайыкталган аткана салынып атат. База бүгүнкү күндө 30 пайыздык иши бүттү. Дагы алдыда салына турган, бул жерде конференц зал бар, музей бар, балдардын жана футбольный полеси, спорт залы бар, балдардын жатаканасы, жанагы атчылардын жатаканасы. Алдыда дагы кийинки жылы ушул май айына, июнь айына түшүп атабыз. Буюрса, ошол учурда толук кандуу ачабыз деген максатыбыз бар. Канча деген көчмөндөрдү өткөрдүк, канча деген оюндар болду. Ошондо биздин Кыргызстан курама командасынын бир мындай туруктуу базасы жок да. Биз ошондой кыйналган учурлар болду. Ошондуктан биз ошол кийинки жылдын көчмөндөр оюнуна Кыргызстан курама командасынын ушул жерден машыгууларын өткөрсөк деген пландарды койдук. Буюрса, ошолордун баарын ишке ашырабыз.